Бизге комитетке дайындалды, жогорку кеңеш эртең менен төрага жолдошту, депутаттар айтылды. Ошонун баардыгын өзү менен жолугуп, өзүнөн угуп, териштирип анан жогорку кеңешке доклад берүүгө атайын деп атайын депутаттар. Болбой тандайт. Биз независимый эксперттерди киргизип, депутаттык комиссия түзүп, барып карап бериңиз. Биякта Садыр Жапаровдун ден соолугу эмес, өмүрүнө коркунуч керек. Биякта чыкканда Садыр Жапаровдун бүт турган дарыжанын үйлөсүн. Баш коргоосун өзгөртүп керек. Биз азыр эчтекеге ишенбей калдык. Эмне үчүн сиз ал бирге киргизди? Ошол биринчи суроо. Экинчи, эмнеге мындай ким жооп берет түштө болгонуна? Калган жашоосунда баарыбы ким жооп берет вообще? Мен кимден требовать эте алабыз биз? Бүгүн эми юридикалык баардык факты болушу үчүн өзү менен жолуккандан кийин гана жоопторду айта алабыз. Биз коомчулук өзү менен жолугайык. Жок, биз азыр өзүнө жолугайык, өзүнөн угайык баардыгын. Анан сиздер да биз да баардыгыбыз массалык маалымат каражаттардан көрүп атабыз. Ошон үчүн өзүнөн угайлы, макулбу? Өзү келаткан адам болгондон кийин анан убагы менен келип берет эле да, үй камагына деле чыгарып койсо болбойбу? Азыр мына коопсуздугуна ким жооп бере алат? 12 адамды кошо эле неметип берсе биз мына семьясы турабыз, качып кетпейбиз да. Кыргыз элин мына биз сиздерден суранабыз, президенттен сураналы. Акыйкат чечим чыгарып, үй камагына чыгарып бергиле ушуларды. Деле мына баарыбыз турабыз, эч жака көчүп кетпейбиз, качып деле кетпейбиз. Мына качып баратса мына үй бүлөсү, семьясы турат, эч жака кетпейбиз. Андан көрө кепилдик бере аласыздар ушуларды, коопсуздук өмүрүнө эч кандай коркунуч келбейт деп. Мына биз сиздерди ушул депутаттар деп, элди жердин проблемасын, элдин немеси тагдырын чечет деп силерди шайлаганбыз. Эми ушул жок дегенде ушул жакын ай ойлоштуруп берсеңер болобу? Үй камагына деле чыгарып берсе, качып кетип бараткан болуп артынан кармап келсеңер бир жөн эле. Келатканда мынакей эл атам өзүмдүн чакыртуулар боюнча барып берейин дегенден кийин ушундай абалга, акыбалга алып келиш туура эмеспи? Адам мейли, адамдын өмүрүн сакташ керек болуп атпайбы бул жерде? Ал депутатпы, депутат эмеспи? Ар бир адамдын өмүрү үчүн кыргыз мамлекетинде жашаган адамдардын коопсуздугуна ушу бийлик органдары, биздин жогорку элдин ушундай камсыздыгын жооп беребиз деген бар да сиздерде. Кандай дейсиздер? Мындай болуп атпайбы? Мынакей карасаңыздар, көчө бул сүрөттү салып коюп өздөрү шоу кылат. Биякта биз Садыр Жапаровдун өмүрүнө кызыгып турабыз, а булар шоу кылып тоомун салат, то Садырды жазып аткан эмесин салат, показать следователь алып атат, колун койду. Бул шоунун кимге кереги бар? Ошону сурагыбыз келет да сиздерденчи. Булар эмнеге барыптыр? Эмне үчүн ушундай кылып атышат? Садыр чын деле ушундай коркунучтуу кылмышкерби? Ошол суроолорго жооп таап, депутаттар айланган элдер шайлаган, силерди карап коюңуздар бизди. Биз элге үнүбүздү жеткизе албай эмебиз ар кимге жетип турат. Бирок биз эч кимге ишенбей калдык. Сиз о көчөгү күнү Садырдан алып атышат. Бизге эч кандай претензиям жок. Ал ошону улар менен эч качандай претензиям жок деп жооп берет. Айда жок жооп берет. 47-де бул абак. Азыр КСНга эмнеге апарабыз, КМБга апарабыз деп аякта абак. Биз коркуп атабыз. Ошон үчүн үй камагына чыгарып бериңиз. Биз эч ким ишенбейбиз. Садыр Жапаров эч жака качып да кетпейт. 12 чырактай болгон жаш балдарды кармап алды мына кийин. Катуу кылмышкер катары кармап алды да. Ошолорду чыгарып бериңиз. 2 айга камап койду. Ошону болуптур. Алар иши бир аз эме кылган экен. Штраф тартып тиги 5 күндүккө камап эле чыгарып койбойтпу? Сөзсүз эле атайын Садырга нажим кылып турушуларды камаш керек беле? Ошол суроолорду жеткизип айтып коюңуздар. Мынакей азыр элге каршы чыгып атат, эл 2-ге бөлүнүп калды. Эмнеге андай кылышып? ККМБ баары ошого каршы кетип атат да, элге каршы иштеп атат булар. Эмне үчүн сиз ага барып камайсыз? Биз эмоцияга алдап атабыз, жакшы туура түшүнүңүздөр. Сиздер туура түшүнүңүздөр. Эми баардыгы сиздер жана айтып атасыңар, мыйзам баардына бирдей тартипте ылайык. Булар ким гана болбосун, депутат болсунбу, башка кызматта болбосун, бул мыйзам бирдей иштейт. Сот териштирүү болот жана сиз айткандай болгон бүгүнкү күндө биринчи инстанция карады, экинчи инстанцияда сот териштирүүдө далилдер болсо, далилдер жок болсо ошонун баарын ошол жерде анык карашат. Экинчиден мына жогорку кеңеште мына бүгүн маселе талкууланды. Мына бүгүнкү күндө топ, депутаттык топ барып жолугуп келет, андан кийин ошо комитеттин
талкуланып анан жогорку кеңештин жогорку жыйынга айтып берди. Чоң рахмат сизге. Ушул кире турган депутаттар менен сизден кечирим сурайт элем. Биз кире турган убакыт болуп калды. Анан келгенден баарын толук доклад берип койсо макул. Канча депутаттан түзүлдү жок дегенде? Айылын киргизсек. Жок, ал режимный объект, ал абак, анын өзүнүн мыйзамдуу режими. Ошол себептен мыйзам депутаттарга мүмкүнчүлүк берет. Биз ошого барып келели. Үй камагына чыгарганга неме? Бар эле анан. Бар эле анан. Бардык фракциядан болду да, мүчөлөр комиссияга. 6 фракциядан тең болдубу? Жок, бул жакта комиссияны топ болуп эмгеген топ болуп. Ким жетекчи демген, ким демген көтөрүп кайсы деп топ? Кытыбасыз. Жок, келген эмес, бар дегенден толук маалымат. Жок, азыр демилге көтөргөн эле депутаттын атын айта аласыздар ушул жерде. Бул жогорку кеңештин демилгеси. Жок, жалпы жогорку кеңештин айтылса. Сиздер дагы социалдык тармактарда интернеттен көрдүңүздөр эле. Биз абактын алдында турабыз, жетинин алдында бир информация отурсак, анан бизде ушул убакта биздин состояниебизди киши көрбөй эле койсун да эмнечи. Биз даже билген эмеспиз муну чыгаргандардын дагы бир чети чиниңиз келип кыжыртансак, бир чети кайра жазуубуз, хотя бы ушундай информация бар эмечи. А биз билген жокпуз муну мындай чыгаранын. Эмнеге мындай кылып чыгарып атат? Же бизге бир информация бербей туруп эмнеге мынтип мазактап атат? Биз түшүнбөй атабыз. Садыр Нургожо өзүнүн түшүнүк катында айтып атат да, муну өз колу менен жасадым да, ушуга сиз бунтаган катары ишенесизби? Буга барат беле Садыр Нургожо? Эгерде ал ошондой адам болсо, эгерде ушундайга бара турган адам болсо, 2010-жылдары эмне үчүн, мен үчүн деп тиги ошко барат беле андачы. Эгерде ошондой аябай слабый адам болсо, өзүн өзү кол сылап турган адам болсо, эмнеге ошо эл үчүн деп ошко барат ушул жергечи? Анда отурбайт беле биякта элечи. Мен бул мындай өзүн күчтүү адамдын мындай барарына биз бир туугандар ишенбей элебиз. Ишенбей турабыз ушунун айтып атканына. Бул эч качан кайтпайт, өзүнүн сөзүнөн кайтпайт. Мына биз даже биз жалынып мына алдында суранып атабыз. Ташта, ушул күнтөрдү ташта, көтөргө депчи. Эне атасы уже ыйлап уже мына алардын ал акыбалы дагы азыркы учурда абдан оор. Анын бир гана баласы эмес, тимде небереси дагы сабалып деген абакта жатат. Бир эмес эки баласы, туугандары бар абакта жатса, алардын состояниеси кандай болот? Бирок мына ошондон кайтпайт. Кайтпайт. Бул өзүнүн айткан сөзүнөн эч качан кайтпаган адам. Кимдердин колунан келди деп ойлоп атасыз?
Bunu biz айта албайбыз кимге болгонун. Азыр ким гана чоо болуп турган жок. Бул сүлтөрдү көтөрүш оңой эмес да. Бул биякта эмне деген адамдар өзүнүн частьтин долясын алып отурган жер. Кимден кандай келерин билбейбиз. Биз ошон үчүн өзүбүзгө берсе биз өзүбүз камагына чыгарып берсе өзүбүз карап отурат элек. Азыр кайсыл жерден кимси кандай завал жасарын биз даже билбейбиз. Ошондуктан биз шуну требовать этип отурабыз. Азыр может быть мына бийлик өзү кармап отуруп, кайсыл жерден кимиси кандай жасап кетти билбей калышы да мүмкүн. Муну ким жасаган, муну мисалы үчүн алар өзүлөрү деле билбеши да мүмкүн. Камера коюлган ичинде деп калып жалаанын айтып атабы, же өзүлөрү жасап атайын камераны дагы тартылган видеолорду чыгарбай атабы, биз да түшүнбөй жатабыз. Андай ичинде эгер дабактын ичинде камерасы болсо, ошо өзүнүн кесип аткан жерлеринин бардыгын чыгарып койсо, биз деле унчукпай отурат элек да. Значит, анда өзү ушундай кылган экен депчи. Биз ага ишенбейбиз, анткени бул андай слабый адам эмес. Мен уже канча жылдан бери мына бир тууганымын билем, бул өзүнүн мындай кадамга бара турган бул мынчалык слабый адам эмес. Рахмат. Кемиси болсо, кемиси биз турсак. Жогорку кеңештен, таптар бөлүмүнүн башчысы. Биз уже кимге кайрыларыбызды билбей калдык дейт. Чынын айтсак, кимге кайрылабыз билбей калдык. Депутаттарыбыз чыгып жолу кетсе. Кайрылуу келген эмес жок. Төрөгөнмөт атына жазган кишилер жок. Жапарова Перизаттын атынан келген. Президентке дагы, фракцияга дагы бармага келебиз. Айлабыз кеткенде ушинтип чыгып атабыз. Азыр эмне деген талапты коюп атасыз? Талап ушул Садыр Жапаровдун өмүрүнө завал келип атат деп ушуну сактап бергенде. Сактап бергиле деп ким жооп берет? Мунун өмүрү сакталышын ким карайт? Ошолорго жеткизе албай атабыз. Биз уже айлабыз кетти, кайрылбаган жерибиз калган жок. Ошону айлабыз кеткенде мына чыгып атабыз. Ал эми бул сүрөттү карап туруп 12 балабыз ичиндеги абакта жаткан 12 балабыздын тагдыры кандай болуп атканына дагы үй камагына чыгарып беришсин. Биз ошондо гана ишенебиз. Бул жерде азыр ким келип турат? Сиз бир тууган окшойсуз. Бир тууган карындаш болуп. Сиз мен аялым. Бөлөк эч ким жок жалаң эле туугандарыбыз. Каттоодон өткөрдүңөр да? Эмне? Каттарыңарды каттоодон өткөрдүңөр. Ал эч ага эле өткөн эже. Ошону карап көтөрүп көрсөңүз. Жумуш көтөрүп берейин кимди экенин айтайыз. Жок, сизге айтып атам, маалымат үчүнчү. И дальше кеткен. Эми бизге турса кетти да. Өзүнүн эмеси менен кетти. Мейлин да каттар. Кайсы кери карабай келип ким болом дедиңиз? Мен каттар бөлүмүнөн келдим. Каттар бөлүмүнөн. Рахмат сизге. Депутаттан барып келдиңиз бе сөзгө? Депутат. Эмне решение алар экен күтөлүп деп отурасыз? Thank you.
Thank you.